Дагы бир жолу саламатсыздарбы. Актриса, ууз жана ишкер Сайра Момунбаева жекебиз. Билесиздер, кийим тигүүдө ушул ою түшүрүүдө өзүнчө бир таза, аруу, тилек менен туюмдуу сезимдер менен кириш керек жана ал өзгөчө энергетиканы талап кылат деген пикирин улантып, бүгүн жакшы кеп курам деп келген экен. Бизге саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Кутмат агыздар менен урматтуу көрүүчүлөр. Жакшы келип атасыз. Кош келиңиз. Рахмат. Манайыңыз жакшы. Манай сонун. Негизи мындай да, биз сырыбызды ачып коелу. Конокторду көп чакырабыз. 3 саат түз эфирдебиз. 3 саат бою мына. Чай ичтик дебей түз иштебиз. Анан 3-чү саатка келген конокторубуз негизи бактылуураак да. Себеби 1-чи саатка келген конокторо алар саат 6:30-6:00 турганга мажбур. Уйкусурап анан негизи сиз саат 9:00 келсеңиз дагы актриса, ууз жана ишкер Сайра жекебиздин таңы. Күнүмдүк таңы өзгөчө дүйшөмбү күнүн таңы канчада башталды бүгүн? Бүгүн меники саат 5:00 башталды. Мынасы сага. 5:00 негизи мен бир нерсеге баягы эртең менен эрте турам деген бир талап коюп койсом өзүмө. Анан кийин түнчүндө мен саат сайын ойгоно бермей адатым бар да, улам саатты карап, бир саат сайын ойгонуп саатты карай берем. Анан кийин бүгүн түн да ошондой болду. Улам баягы саатты карап карап отуруп, анан кийин 5:00 ойгонуп мен уже тиги 5:00 баштап мен уйкум келбей калды. Анан кийин эмне кылам? Басып жүрө беремби? Үйдөгүлөрдүн уйкусун бузам, тынчын алам. Анан кийин ойлонуп 6:00 чейин жаттым. Анан кийин 6:00 турдум. Туруп анан кийин баягы таңды тосуп баягы күнүмдүк баягы күн тартип башталды. Иш планды түзүп алып, иш планды түзүп алып, анан кийин кийинип алып, анан кийин бияктын өстүнө жөнөдүм. Негизи мен эртең менен саат 6:00 күнүмдүк саат 6:00 турам. Эң сонун түн ичинде канчада мисалы үчүн тойлор болот, ар кандай коноктор болот дегендей түн ичинде саат канчада келип жатсам дагы бирде келемби, же экиде келемби, үчтө келемби, 6:00 ал эми кечинде канчада жатасыз ошондо? Ар кандай. Кечинде эми ар кандай. Азыр болсо тойлордун убагы болуп атат, анан кийин күнүгө кеч келип атабыз да. Мына жакында эле уда удасы менен сиңдилерди тойго узатып атабыз, күйөөгө чыгарып атабыз, анан кийин ошондой болуп эле биздики уйкудан аябай калып атам акыркы күндөр. Анан негизи мен саат 12:00 уктайм. Азыр болсо күз мезгили келди. Бизде айымдар гардеробду алмаштырып жатышат. Жана ушул күз мезгилинде сиз дизайнер катары айтып өтсөңүз, кайсы түстөр модада жана деги эле кандай стилдеги кийимдер модада дегендей, эң биринчи түстөргө көңүл бурсак азыр. Негизи бак мен мисалы үчүн дүйнөлүк модада мисалы үчүн быйыл мол түс мода же быйылкы жайда мол түс мода деп коетко. Анан кийин мен негизи бак тартипке кээде баш ийбей кетем. Себеби дегенде ар бир адамдын өзүнүн жарашкан өңү болот, жарашкан кийими болот, жарашкан мисалы үчүн мындай бир модель болот да. Анан кийин баягы мода деп эле моданын аркасынан коолап кие бериш керек эмес. Чынын айтканда ар бир адам өзүнө жарашыктуу кийинсе ошол мода деп түшүнөм да мен. Сиз бүгүн кийип келген мына ушул көйнөк менен чыптама өзүңүз тиккенсиз, өзүңүздүн тандооңуз. Биздин баягы мен өзүм бычам, менин кыздарым тигет албетте. Анан кийин бул жерде кыргыз этно кийимдерине мен кайрылып атам кийинки күндөрү. Анан ошол көчмөндөр оюнун быйыл өткөрбөдүкпү, ошондо көчмөндөр оюнунда дагы мен ушул проектте башкы сүрөтчү болуп костюм боюнча дайындалгам. Анан кийин ошол дагы мага бир чети баягы чоң түрткү берди. Себеби дегенде мен өзүм дагы ушул темага кайрылсамбы деп өзүм далалат кылып жүргөм. Бирок эмнегедир бир убакыт таппай жүргөм да. Анан ошол дүйнөлүк оюндардан кийин ого тер баягы менен мындай кандай айтсам бир шыктанып бир мындай бир ошого болгон бир арзум артып калды да ого тер. Анан кийин мен ага чейин баягы биз бир коллекция тыгып атканбыз кийимдер топтомун. Анан кийин көчмөндөр оюна алаксып кетип баягы убактылуу кичине токтоп калды. Ошол коллекциянын бир үзүмүнөн да булчу. Анан кийин эми болсо ошол бир элечектерди жасап атабыз. Анан чапандар тигип атабыз. Кудай буюрса ушул ноябрь айында биз токтотуп койгонбуз коллекцияны. Анан ноябрь айында кудай буюрса ошол экени бир чоңураак масштабда кылып анан кийин өткөрсөкпү деп. Мен азыр сизди Сайра жекем бир кайыкка отургуз деп чакырайын. Ал кайыкка биз алыскы айтайын канчанчы жылга 1998 жылга узатабыз. Ошол дата сизге жөнүндө дата болбосо керек. Сиздин актрисалык кесиптен бара бара
уз тигу тармагына тигу багытына өткөн Сайра эже деп билебиз. Ошол жылдар аралыгында азыр көптүр 20 жылдын жүзү болуп калган экен. Ошол жылдар аралыгы Ош кыйыр замандары болду, ылдый өйдү болду. Анан акыры ошол сиз жасап аткан уз тармагында кылып аткан ишиңизден баарын таап жатасызбы? Жана азыр Сайра Момунбай учурда негизги багыт катары ушуну алып кетти десек толук айтсак болобу? Кыскача биографиясын айтып көрсөңүз. Эми мен өзүм актрисамын, анан кийин бак мен негизи жүрөгүм театр деп согуп театрды аябай сүйгөндүктөн мен чын айтканда баягы театрды таштасам мен театрсыз жашоом жок, мен театрсыз өлүп калам деген бир түшүнүк менен жашачумун да. Анан кийин апам ошо болбой эле баягы кол өнөрчүлүккө түртүп эле ушуну кылчы, ушуну себебден эле менин апам аябай уз аял болгон. Анан эмнегедир кол өнөрчүлүккө көбүрөөк мени үндөчү да. Анан кийин 98-жылы ошо мен өзүм бир мындай бир кыялым бар болчу, ошо кыргыз улуттук кийимдерин элге жайылтуу. Себебден эле биз учурда баягы Европа кийимдерине өтүп, анан кийин кичине оюма сайылган бир кийимди кийип калсак эле эмне артист көйнөк кийип алгансың деп калышчу да, ошондой түшүнүккө келип калганбыз. Анан кийин мен ушундай кыялданчумун, биздин улуттук кийимдерди көчөгө кийсе экен деп. Анан ошол баягы багыт менен мен кичинекей бир цех ачканбыз. Анан кийин учурда баягы эки жакка тең жетише алган жокмун, театрга дагы цехке дагы жетише албай. Анан кээ бир күндөрү баягы чуркап келип, ишканадан чуркап келип, анан кийин мына спектакль башталат деп аткан учурда мен гримге отурган күндөрүм болду да. Анан кийин баягы кечигип башталып, анан тил угуп сөгүш алган күндөр болду. Ал советтер союзунун учурунда бизге сөгүш кап деп эле берип салчу да. Анан кийин ошондой күндөр болду. Анан ошентип отуруп мен көп баягы бизден директор айтты, же театрды таанда, же цехти таанда деп. Анан кийин кайра мен театрга кайрылып келгем да. Анан ошентип жүрдүм дагы. Анан кийин биздин чынын айтканда театрдын акчасы, маянасы аябай кичинекей болгондуктан, анан кайра эле болбой эле кол өнөрчүлүккө кирем, ушинтип отуруп эле анан кийин анан ошентип отуруп анан кийин театрдан кеткенге туура келди мага. Театрдан кеттиңиз, кол өнөрчүлүктү тандадыңыз. Ал эми азыркы учурда сиздин кардарларыңыздын көпчүлүктөрү бул ырчылар, биздин өнөр адамдары болот эмеспи? Аларга дагы деги эле оңой менен бир нерсе жакпайт го. Жана сиз кантип мына ушул адамдар менен иштешип, кантип алардын көңүлүнөн түнөк таап, кантип аларга жаккан костюмдарды тийип келе жатасыз? Эми кандай десем, мен баягы мүнөзүм эң мындай жөнөкөймүн. Анан кийин ар бир адам менен баягы тил табыша билем. Анан ар бир адамдын оюна жараша кылып туруп тигебиз да. Анан кийин биринчи ошо кардардын өзүнүн оюн угабыз. Анан кийин ошол оюн угуп туруп, анан кийин мүмкүн мындай болсо кандай болот, мүмкүн тигинди алса, анан кийин чогуу ортодон бир нерсе чыгарабыз дагы, анан кийин кардарга жага турган нерсени. Ал эми негизи костюм баш аягы менен тигилип бүткөндөн соң жактырбай койгон учурлар болду беле? Бул жери жакпай атат. Андай учурлар болот, бирок деген аз кездешет да. Ошол учурда дагы баягы бүтүп калган ноокатты биз кайра сөгүп, бузуп, кайра тиккенге мажбур болобуз. Азыр сиз иштеп аткан тармактын негизги кожоэкелер кызыгып атса керек, баа саясаты кандай? Так баасын сурап эле болду. Минимум программа дагы, максимум программа ошо орточо эсеп менен бир тилим кылып алганда канча каражаттын ичинде биз, мисалы мен апама белек берем десем, же болбосо бир карындаштарыма бир белек сунам десем, канчаны капчыманап чыгам? Негизи биздики мындай да, өтө кымбат эмес, өтө арзан эмес. Анан ортодо биздин баа. Анан кийин 25 миң доллар. Андай биздин элдер кийине алган, чынын айтканда сом менен эле 5 миңден өйдө турат. 5 миңден өтөсү тиги чокусу. Эми чокусу ар кимдин өзүнүн табитине жараша, капчыгына жараша. Таш бриллиант болсо ошого жараша. Ооба да. Жакшы. Алмаз, бизде сүрөттөр бар экен. Туура, сүрөттөр бар экен. Келиң сен да. Сиз жасаган эмгектер, мына назарыңыздарды ардактуу теле көрүүчүлөр, Сайра эжекебиз Момунбаева бүгүн конокко келген, анан өз колуңуз менен тиккен бул моделдин үстүндөгү бир аталыш бар. Бул кечки үлпөткө кийиле турган көйнөк, Европа стилинде тигилген, бирок кыргыз улуттук орнаменттери салынганда модель кыз болсо Айсулуу Молдалиева,
өзі балерина, анан кейін ушул көйнөктү кийгизип сүрөтчүбүз болсо Руслан Мыктыев деген бала. Бул жерде модель кыз Айпери, бул дагы бир кечки үлпөттөргө тигиле турган, тигилген көйнөк, кийиле турган көйнөк. Бул болсо баягы кур менен чечилген көйнөк, өзү жөнөкөй стилде тигилген. Кээ бирөө болсо мисалы үчүн ушундай эч кандай ызы-чуусу жок жөнөкөй кийимдерди жактырышат да, анан бир гана баягы кыргыздын улуттук оюулары менен курга гана кошуп туруп бир үзүм кошуп койгонбуз. Сайра эжекеси, сиз улуттук этностилди пропагандалап келе жаткан айымдардын катарын толуктайсыз жана деги эле биз күнүмдүк жашообузда көчөгө чыкканда айымдар мисалы кадимки джинсыны кийгендин ордуна кыргыз кийимдерди күнүмдүк жашоого айландырсак болобу деги эле бул нерсеге келсек болобу жана азыркы учурда кандай тоскоолдуктар болуп жатат ушул? Эми ал ошол кыргыз улуттук кийимдерге мисалы үчүн биз бара бара мындай акырындык менен көчөбүз да, себеби дегенде биз баягы бизде шаарда ушундай жашоо мисалы үчүн мындай жашоо темпи ушундай бат да, тияктан тияка жетиш керек, бияктан бияка, же бул жумушту аткарыш керек, тиги жумушка жетиш керек ушундай да, анан кийин биз үлпүлдөп кыргыз көйнөктү кийип алып, анан кийин элечек кийип алып жүрсөк ал эми баягы тойлордо барсак болот, же болсо бир мындай сейилге чыкканда кийсек болот, анан кийин ошондой учур бизде аз болуп атпайбы? Баягы жашоого мынтип эле чуркап эле ушинтип эле тынчыккандай болуп чуркап жүрөбүз да, анан кийин ага да бир акырындык акырындык менен көчөбүз. Албетте биздин баягы кыргыз ата бабаларыбыз да, баягы энелерибиз деле ошол элечекти кийип алып эле ошондой белдемчилерди кийип эле оокат кылып жүрүшкөн да, бирок ошого биз акырындык менен көнүшүбүз керек. Буюрса биз ошого баратабыз. Мынакей бизде кудайдын кулагы сүйүнсө болот, себеби дегенде биздин улуттук кийимдерди көп ишкана тигип атат, көп модельерлер тигип атышат, көп жакшынакай нерселер чыгарып атышат да. Мынакей жакында эле мен Айжандын фейсбукта баягычыларынан көрүп атам, Айжан Акылбекованын жакшынакай элечектерди тигип мындай үгүттөп атат да. Эң жакшы нерсе, мен аябай сүйүнүп атам, себеби дегенде жанагы антип кара жолук салынгандан көрө, жана намаз окуп атпайбызбы кыздар, кара жолук салынып жүргөндөн көрө ошо биздин ак элечекти кийип жүргөн эң сонунда миң жана бир элечек жана айым. Ооба, эң сонун мен аябай мисалы үчүн жүрөгүм сүйүнүп мен кошулуп атам да ошо Айжанга. Азамат, туура айтасыз. Акыркы сурооларыбызды берип алсак, көйнөктөрдөн бир аз алыстайлычы, көйнөктү деле айымдарды тыптып эле сүйлөштүрүп койсо сиздерди. Мындай кылалы, айыл өкмөтү, анан Боз салкын кино тасмасынын биринчи бир кино ааламына аттагансыз, акыркы кинолор акыркы деле акыркы болбой эле акыркылардын бири, соңкулардын бири болуп, жаңылардын бири болуп кайсы кино тасмага тартылып жетиштиңиз? Жаңылардан болуп мен былтыр тартылдым Жанна Абдыкадырова деген кыздын 10 мүнөттүк эле кичинекей кыска метраждуу фильм «Парадокс» деген, бул фантастикалык башкы ролдо ойнодум. Алмасованан алыс түшпөйт дейт жолдошуңуз, композитор өзүңүз, улуу сырчы, актриса болуп жүрөсүз. Үй бүлөңүздүн мындай айгүлү сиздердин жолуңуздарга түштү, чыгармачылык жолун тандап аткандай сыңары макулсуңарбы, кое бересиңер ушул дүйнөгө? Эми баягы бала адам болгондон кийин өзү мындай бир эңсеген бир кесиби болот да, анан кийин баланы деле мисалы үчүн жок аякка баспа, бияка баспа деген болбойт. Себеби дегенде мен өзүмдөн билем, мен апам дагы мени ус болосуң, тигичи болосуң, бычмачы болосуң деп эле мени сахнага чыгарчу эмес да, а мен жүрөгүм сахнага тартып туруп алчу, анан кийин мен концерттерге качып кетип калчумун. Анан кийин качып барып дагы, анан кийин концерт бүткөнчөктү бушайман болчумун, аябай ии мен азыр апам барганда тиги тилдейт, токмок жейм деп ойлочумун да. Ошентип баягы зарыканып барчумун дагы, анан кийин баргандан кийин тилди окчумун, кээде тил укпай калчумун, ушундай да, ушундай күндөр. Анан кийин биздин кызыбыз дагы бийди аябай жакшы көрөт, тандап алды, а бирок өзүнүн кесиби боюнча юрист. Анан атасы кичине каршы болду чынын айтканда, анан кийин мен болбой туруп алдым да, мейли бийлесин деп, мен себеби дегенде өзүмдөн баягы билем, анан мейли коркпой барсын бийне дагы, кайра келгенде дагы ушундай бушайман болбой жакшынакай бийлесин, себеби дегенде мен бий чөйрөсүндөгү адамдардын баарын билем. Ошо бийлеп жүргөн балдар да бирем эркин ким эрмек Уилби группасынан баштап бийлеп калды, анан кийин азыр болсо мээрим Табалдиевалар болуп бийлеп жүрүшөт. Мен чөйрөсүн аябай жакшы билем, себеби дегенде жакшы балдар, жакшы кыздар, мен мындай кандай деп коркпой жибере алам и кош колдоп
колдойм. Кандай болсо дагы сизден жалаң гана жакшы жаңылыктарды күтөбүз. Ийгиликтер болсун. Чоң рахмат сизге таңырты келип, маек куруп бердиңиз. Сиздерге рахмат. Бүгүн таң шоула көрсөтүүсүндө ырчы, актриса жана дизайнер Сайра Момунбаева болду.